Bu штабта өлкөдөгү бардык министрликтерде өнүгүүгө карай улуттуу реформалар жасалууда. Жаңылануу процесси соңку 3 жылда мамлекеттик салык кызматында дагы жүрдү. Кызмат санариптештирүү боюнча эң маанилүү долбоорлорду ишке ашырды. Бул болсо эңирде коррупциялык көрүнүштөрдү жоюуга өбөлгө түзүүдө. Дагы бир жакшы жагы көмүскө экономиканы ачыктоого шарттар жакшырып, мамлекет менен ишкерлердин ишенимин бекемдөөдө. Салык кызматын санариптештирүүдөгү маанилүү долбоорлор ККМ аппараттарын жайылтуу менен башталган. Алгач ишкерлерди көзөмөл кассалык машиналарга көндүрүү оңойго турган жок. Себеби жетиштүү деңгээлде түшүндүрүү иштери жүргүзүлбөй калган. Ал арада базарда соода кылгандар ККМ системасын киргизүүгө каршы нааразылык акциясын өткөрүүгө да жетишип, алардын алдына президент Садыр Жапаров өзү барып түшүндүрүү иштерин да жүргүзгөн. Бир топ убакыттан бери сиздер чыгып ызычуу болуп, баягы патент менен иштейбиз, ККМ-ди кабыл албайбыз деген маселелерди көрүп туруп, мен 4-5 күн мурда жумушчу топ түзүп жибергенмин. Маган толук маалыматты бергиле деп жумушчу топ түзүп жибергенмин. Кечеден бери салыкчыларды да уктум, жумушчу топту да уктум, өзүм кишилер аркылуу дагы бардыгын изучать этип туруп, анан силердин алдыңарга келип отурам. Президенттин базардагы соодагерлер менен болгон жолугушуусунан кийин ККМ'дин маанисин жана пайдасын түшүндүрүү иштери күчөп, чакан ишкерлер кассалык машинаны колдонууга жапырт өтө баштады. Эми 1-июлдан тарта өлкө аймагында патент менен соода кылуу токтойт. Буга байланыштуу өлкөдөгү патент менен соода кылган ишкерлер салыктын башка режимдерине өтүп жатышат. Айрыкча базарда соода кылгандар ККМ'ди колдонуу менен салыктык отчётторду тапшыруу жеңил болуп калганын айтышат. Бул жерде эмелер бар бизде. Өткөн күндөгү соодаларчы. Бул жолу 80, 70, 90, 100, 110 ушундай болуп турат. Күнүк эмеч, ошого жараша төлөнөт да. Кыш кысым болсо бизде соодабыз аз болот. Кышкы биз строй материал болгондуктан. Анда ошого патенттин артыкчылыгы ошо жерде билинет экен да. Себеп кышында соода болбогон учурда деле патент менен ошондой эле төлөчүбүз. Азыр болбогон учурда ККМ менен төлөнбөй калат экен да, аз болуп калат экен. Ал эми базарларда жана кичи базарларда соода кылгандар үчүн бирдиктүү салыктын жөнөкөйлөтүлгөн системасы иштейт. Ал жактагы соодагерлердин көбү салык төлөбөйт. Анткени көбүнесе чакан ишкерлердин жылдык кирешесинин көлөмү 15 миллион сомдон ашпайт. Биз мурун патент менен иштегенбиз кызым. Азыр мына ККМ'ге өтүп атабыз. Бул менин оюмча жеңилдик, аябай жакшы. 0% дегени мага жагып атат. Азыркы күндө туруктуу биз 3000 штук кассовый, контролдук кассовый машинага арыз бергенбиз. Азыркы күндө центральный аппарат биздин борбор башчыбыз 2300'ге одобрить этип, ошонун негизинде азыр 500'ү келди. Калганы дагы жакынкы күндө күтүлүүдө, келүүдө. Азыркы толук арыз алып, толук каттоолорду жүргүзүп, эртеңки күндөн кассовый аппараттарды берип баштайбыз. Саламатсыздарбы, урматтуу ишкерлер жана соода тармагынын өкүлдөрү. Салык реформасы ийгиликтүү ишке ашып иштеп жаткан маалда президент Садыр Жапаров ишкерлер менен кайрадан жолукту. Мамлекет башчысы көзөмөл кассалык машина, товардык транспорттук коштомого аздын электрондук түрү жана электрондук эсеп фактура ишкерлердин ишин жеңилдетип жатканына кызыкты. Данная налоговая реформа на самом деле она жолугушууга келген ишкерлер жүргүзүлүп жаткан салык реформасын колдоорун айтышып, көзөмөл кассалык машиналарды массалык колдонууга да даярдыгын маалымдашты. Болгону электрондук товардык коштомого аздык колдонбоо үчүн айыппул салуу мөөнөтүн жылдыруу мүмкүнчүлүгүн карап чыгуу өтүнүчү менен президентке кайрылышкан. Мы также поддерживаем правительство. Биз учурда жүргүзүлүп жаткан реформаларда жаңы долбоорлорду өкмөттүн аракетин толугу менен колдойбуз. Менде жалпы соодагерлердин атынан айта турган сунушум жана суранычым бар. Базарларга айыппул салууну жок дегенде 1 жылга токтото туруу боюнча маселени карап чыкса болобу? Себеби базарда кышкы, жайкы деп сезон менен иштегендер бар. Ошондой эле айыппулдардын суммасы өтө чоң болууда. Аны да кайра карап чыксак жакшы болмок. Я объясню почему именно год, потому что у нас есть люди, которые специализируются на летней одежде, есть кто на зимней одежде. Укук коргоо, салык жана көзөмөлдөөчү органдардын ашыкча кийлигишүүсү, айрым учурда ыйгарым укуктарынан аша чабуусу ишкерлик чөйрөнүн ишине тоскоол болуп келчү. Уштапта андай көйгөйлөр жок. Деген менен ишкерлер салык кызматынын жаңы киргизүүлөрүн колдонууда келип чыккан кыйынчылыктар тууралуу билдиришти. Жанагындай штраф тигиндей эмнелерди карап көрүп, анан кийин дагы кайсы бизде минустар бар, ошолорду жойсок деген ой бар да. Анан плюстарын кабыл алсак. Анан ЭТТН боюнча көп талкуу болду.
biz uçurdan faydalanatına nalagiliklerge dağı çoğun razıçılık bildirgiseli dediğin yanvardan baştap bu da uşul maydın ayağına deri çoğu büt işkerlerimden geneşip jana İPO'ga ötölü registrasiya kılalı bu da ki birinci İyulden baştap jaŋı rejim kötü üstegen аябай чоң жумуш өттү. Айрым ишкерлер базарда жашы өткөн соодагерлер басымдуу экенин айтып, ККМ электрондук коштома кагаздары, электрондук эсеп фактураларды колдонууну жөнөкөйлөтүүнү суранышты. Анда сырткары баардык базарларда салык кызматынын түшүндүрүү бөлүмдөрүнүн зарылдыгы айтылды. Электрондук складка киргизиш көйгөй жаратып жатпайбыз. Эптегенде бизде ошо апаларыбыз, эжелерибиз ЭТТН эмес, счёт фактураны жазбаган, жазганды билбеген соң ошол электрондук складка товар киргизиш көйгөй жаратып атат. Базардын ээлери менен сүйлөштүрүп, точкаларды ачып атпайбызбы? Ошол точкаларга эле келишсе, биз толугу менен ошол апалар болобу, ким аксакалдар болобу, ошолордун бардыгына толугу менен складка киргизип бергенге дайынбыз. Өлкөдө көмүскө экономиканын үлүшү штабта 30-40% түзүүдө. Аны азайтуу боюнча чоң иштер жасалып жатат. Деген менен көмүскө экономикадан чыгууга ири базарлардагы соодагерлер тоскоол болуп жатат. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун айтымында, соода тармагындагы ар бир экинчи ишкер чыныгы кирешесин жашырат. Ал эми киргизилген санарип чечимдер ак ниет атаандаштыктын өнүгүшү үчүн баардык ишкерлердин таза жана ачык айкын иштөөсүн камсыздайт. Бүтүндөй өлкө боюнча көмүскө экономиканын көлөмүн кескин кыскартууда негизги ролду жана козголдуктарды жарата турган бул чоң-чоң базардагы соодагерлер болуп калды. Ал арада ишкерлердин жана инвесторлордун укуктарын коргоону күчөтүү көздөлүүдө. Бул боюнча айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөр киргизилип жатат. Документ президент тарабынан демилгеленди. Ага ылайык кылмыш жаза кодексине жаңы берене кошулууда. Ошондой эле ишкердикке тоскоолдук жараткандарга жаза күчөтүлүп, айыптын өлчөмү дагы көбөйтүлүүдө. Туура эмес ошентип иш козгоп, туура эмес баягы катуу чараларды көргөн болсо, ишкердин баягы өзүнүн ишине кандайдыр бир терс таасирлерин тийгизип койсо, ан үчүн дагы ошол процессти запускать эткен мамлекеттик органдар дагы жооп берет. Бул жакта мамлекеттик органдардын да чогуун өтө мындай жоопкерчилигин күчөтүп атат да. Кыргызстанда ишкерлер үчүн эң жагымдуу шарттар түзүлгөн. Салыктык жолжоолор санариптешип, бизнес процесстердин туруктуулугун камсыз кылуу үчүн негизсиз текшерүүлөргө тыюу салынган. Ишкерлердин суроосун, тиешелүү кызматтардын жоон уккан президент Садыр Жапаров өлкөнүн баардык базарларында салык кызматынын адистерин болушун тапшырды. Мамлекет башчысынын айтымында ишкерлик менен түз диалогду камсыздоо маанилүү. Киргизип аткан схемаларды урматтуу салыкчы биргелешип иштеп, бул ишкерлер менен албетте баягы көч бара-бара түзөлөт дейт, башында эле тим эле жипке тизгендей болуп кетпейт, талаш тартыштар болот, ар кандай кемчиликтер болбой койбойт, болот. Ошону биргелешип түздөп кеткендей болгула. Ар бирибиз ишкер болобу, мамлекеттик кызматкер болобу, милдетибиз күчтүү экономиканы түзүү. Күчтүү экономиканы түзсөк, албетте күчтүү мамлекет болот. Күчтүү мамлекеттин келечеги кең болот. Ишкерлик өлкөнүн экономикалык өнүгүүсүнүн негизги кыймылдаткыч күчү. Мамлекет бизнести колдоого алып жаткан соң ишкерлерде ишмердүүлүктү ачык алып барып, көмүскө пайда табууну токтотушу зарыл. Буга айланыштуу адистер өлкө экономикасын жалпылап көтөрүүгө баардык тарапты көмөктөш болууга чакырат. Кеңешип кескен бармак оорубайт дейт. Автандил Бактыбеков, Руслан Мараненко, ЛТР, Жумасалеп. Бүгүнкү жыйынга чакырылган, алар катышып отурушат, сиздерге жооп беришет.